Улуу Жеңишке 75 жыл. Советтер Союзунун баатыры Дүйшөнкул Шопоков 1915-жылы 19-майда Сокулук районуна караштуу Шалта айылында туулган. Эр панфиловчу төртүнчү рота, экинчи батальондун 1075 аткычтар полкунун 316-дивизиясынын чебер аткычы. Орто мектепти аяктап, колхоздо тракторист болуп иштеген. 1939-жылдан КПССтин мүчөсү. 1941-жылы Кызыл Армиянын катарына чакырылган. Ушул эле жылы 16-ноябрда Москва областынын Волоколамск районунун Дубосеково разъездинде танкист истребительдер тобу менен душмандын чабуулунун мизин кайтарып, фашисттердин 18 танкасын жок кылышкан. 28 баатыр панфиловчулардын катарында Дүйшөнкул Шопоков тайманбаган эрдик көрсөтүп, 26 жашында баатырларча курман болгон. 1942-жылы 21-июлда СССР Жогорку Советинин Президиумунун указы менен Улуу Ата Мекендик согушта көрсөткөн каармандыгы жана эрдиги үчүн Дүйшөнкул Шопоковго Советтер Союзунун баатыры наамы, Ленин ордени, Алтын Жылдыз медали ыйгарылган.